Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Сиздер менен мен кайрадан Кубаныч Чороев, БСВ Элит коммерциялык эмес кооперативинин кеңешинин мүчөсү. Бүгүн биздин тема: эмне үчүн кооператив аркылуу батир сатып алуу ижара акыга караганда алда канча пайдалуу. Албетте, өзгөчө Бишкек жана Ош шаарларында, ушундай чоң шаарларда ар бир бешинчи, жетинчи үй бүлө батирде турушат да. Анан ошол аренда төлөшөт, ай сайын акчасын ошо батирдин ээсине төлөп туруп атат да. Мен бүгүнкү күнү азыр бир мисал менен сиздерге көрсөтөйүн, эмне үчүн ушу кооператив аркылуу үй алган, мунун пайдалуулугу ушу салыштырмалуу батирди арендага алганга караганда да. Маселен, мисалы, Бишкек шаарынан бир бөлмөлүү батирди ушул кооператив аркылуу сатып алса, болжолдуу бир 2 миллион сомго батир сатып алууга мүмкүнчүлүк бар да Бишкек шаарында. Биздин программа менен сиздин биринчи төлөмүңүз 35%ы же 700 000 сом, же ушу 700 000 сомду топтойсуз да. Андан кийин кезекке турасыз. Кезегиңиз келип жеткен күндөн кийин сиз ушул Бишкек шаарынан өзүңүзгө жаккан батирди тандайсыз дагы, ушул 2 миллионго сизге кооператив батир сатып берет. Андан кийин сиз ошол батирде жашап, ай сайын 12 833 сомдон төлөп турушуңуз керек. Ошол 65%ын кооператив кошот. Мындан тышкары жанагы мүчөлүк акы менен кошо ушул 12 833 сом төлөнөт, төлөйсүз да ай сайын. То есть ай сайын төлөм 12 833 сомдон болот. Эгерде бүгүнкү күнү, эгер Бишкек шаарынан бир бөлмөлүү батирди арендага алам десеңиз, албетте, бүгүн Бишкек шаарында аренда кымбат. Маселен, бир аренданын баасы 14 000, 25 000 сомдун тегерегин түзөт да. Мына ушул тегеректе сиз арендага алышыңыз керек. Кандай ойлойсуздар, эгер сиз өзүңүз үчүн 12 000 сомдон айына төлөгөн жакшыбы же 14, 20 000 сомдон айына ошо батирдин ээсине төлөгөн жакшыбы? Албетте, бул ойлоно турган маселе. Мына ошондуктан биздин кооперативде ай сайын төлөм болжолдуу аренда менен бирдей болуп калат же кээде арендадан дагы төмөн болот да. Ошол себептүү кооператив аркылуу батир сатып алуу арендага караганда бир топ эсе пайдалуу. Ошол себептен ушул кооператив аркылуу кантип батир сатып алса болот деген маселелер боюнча биздин кооперативдин мүчөлөрүнө ушул телевидениядан тандап чалсаңыздар болот. Алар сиздерге мындай толук маалыматты ала аласыздар ошол региондордон дагы. Анда эмесе, көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.